Эх, эх, 2007-лер ушинтип мектепти дагы бүтүп атышат, э. Биздин кезде кандай бүтчү эле? Мисалы, менин көзүмдө сонун бүткөнбүз да. Сен канча жылкысың? 2006. Көп болуп тура бүткөнүңө. Ооба, буюрса, бир жылдыгымды өткөзөйүн деп атам. Мына бир жылдык деп калды го. 10 жылдык өткөрүп атышат да азырчы. Бул жакта 10 жылдыкты, мындай окуп бүткөн мектебине 10 жылдыктар чогулуп келип, мектепке поле салат экен да. Ошто биздикилер 10 жылдыкты ызы чуу кылып, Москвадан акча салдырып, поляны салды эле, мээр келип снос кылып таштады баарын. Анысы мейли. Мына биздин айылда 20 жылдыктар чогулуп, мектепке барып, мугалимдер менен өлө ичип, арасынан бир практикант эжекенин боюнда болуп калып, ал төрөп, баласы чоңоюп чоңоюп, азыр кудайга шүгүр, 22ге чыкты мына. Биздин айылдачы 40 жылдыктар дүң дүң болду. Бир чогулалы, чогулалы деп 40 жылдыктар чогулуп кетип атты эле, ортосунан бирөөсү кайтыш болуп кетип, тажайга кайтты. Анан угушум боюнча, Кадыр ага кара дуба элдерге окутуп атыптыр го, а? Элдерге кара дуба окуткан жок. Айтып айтпа. Кара дуба деген кино тартты, кара дуба менен күрөшүп атат. Окубаган караңгы. Кадай. Эси жок. Колуңан келбейт, акылың жетпейт. Сен жашоодо туалет казып көрө элек адамсың. Эшектин тушоосун кесе элексиң сен. Күндүзү күн жаман ысып атат, а? А койчу, күндүзү ысып атабы? А эмне, түндөсү ысыйбы эле? Жок, просто, урматтуу туугандар, айтайын дегенибиз, күндүзү көчөлөрдө билбейм го, бирок автобустарда кыямат болуп атат. Минтип жүргөндөр мынтип эле жүрөт азыр автобустачы. Анан автобустун водительдери, көрүп аткан болсоңор, айтып коеюн дедим эле. Чекти көргөзгөндө жакшылап карагыла, мен өзүм эле 1,5 ай бир чек менен жүрдүм көчөдө. Автобус демекчи, автобуста болгон окуя, тамаша. Баламды эмизип коеюн, э. Эй, бала, эмне карап атасың? Жок, карабай элем эже. Каякта карап атасың? Жок, караган жокмун, эже. Же сен карап атпайсыңбы азыр? Жок, караган жокмун, эже. Э, сен сүйлөгөнчө карап коюп атпайсыңбы? Жок, балаңыздын башы менен окшош экен да, эже, эми караган жокмун, эже. Э, сен карап атасың да азыр, карадым. Эми эркек экенбиз да, көз кетип калатат, эмне кылайын, эже, мен? Э, жигиттер, мына Кадыр агабыз менен Икрам агабыз шүмшүк, э. Шүмшүк, шүмшүк. Шүмшүк. Урматтуу туугандар, мурдакы оюндардачы калыстар тобу келерин бир ай мурун айтчу эле бизгечи. Анан калыстар тобу кичине жалып кылган экен. Калыстар тобу кичине жалып кылган экен. Жана эле айтты да калыстар тобунун келгенинчи. Эми өзүнөн көрсүн, Икрам аганын видеосун көргүлө. Кешір командасы кетти. Рахмат. Алгачкы тамаша эртең менен саат 5те. Э, Икрам, мына турдук, э. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами. Султан Сулейман зеригип калыптыр. Ханым, сизге кыздарды даярдап койдук, кайсынысын тандайсыз? Сүмбүл, кызык кыздар болбой калды. Жүрчү, сенин очередиң окшойт бүгүн. Баарыбыз роддомдун алдында деген тамашаларды көрүп келгенбиз. Бүгүн өзгөчөлүк киргизебиз. Роддомдун артында болгон окуя. Айгүл, Оу. Роддомдун аркасына өт. Неге, сиз алдын өтөт элеңиз го дайыма? Билбейм, аркасына өт деп тааныштырды го мына. Роддомдун ичинде. Тур, тур, Айгүл, мен кирип кетти аткем. Акушердин бөлмөсүндө. Жөн эле кой, өзүм эле төрөп коем, Айгүл.